Участкалык полиция инспекторунун жумушу халк менен тикелей байланышта болгондуктан көптөгөн жагдайлар орун алып, кубанычтуу жагдайлар да, өкүнүчкө орай кайгылуу жагдайлар да орун алат. Сонун барысында эми 10 жыл убакытта көп нерсе болду менин өзүмдүн тажрыйбемде. Көбүнчөсүн жаракат алыпты деген чакыртуулар да болгон сындай. Жалган чакыртуулар да көп болот. Жалган чакыртуу түшкөн убакытта эми акимчилик жоопкерчиликке тартылат. Участкалык полиция инспектору кылмышкерлер менен тикелей жумуш иштемейди го. Участкалык полиция инспектору халк менен жумуш иштейт. Халк менен жумуш дегенден кийин менин өзүмдүн акимчилик аймагымда 4,5 000га жуук адам бар, адам саны. Алардын каждый өзүнө өз ара бөлүнгөн го. Сондуктан биз өзүбүздүн отбасылык жанжал жагына кетебиз. Өзүбүздүн отбасылык жанжал статистика боюнча өтө катты карап жатырбыз. Айыл адамдын укугун коргоо жагына. Шын айтатын болсом, отбасыма процент эсебине алсак 10% бөлөтүн чыгарды. Регулярно жумуштанбыз го. Күндүз-түнү жумушта жүрөбүз. Басында кеңсеңизде ким звондап атыр деген сыяктуу, ким телефон чалып атыр деген сыяктуу окуялар болот. Азыр үйрөнүштү жагында түндө да звондайт, осындай осындай окуя деп чакыртып атат, түндө да чакыртып атат, түндө да чыгам. Кеңсегимге да үлкен рахмат, ошондой эркектин да, айелдин да өзүнүн тарбиясын берип жатканына. Биз элге тарбия берип атырык, алар менин айелим өзүнүн бала чагама тарбия берип атат деп ойлойм. Өз басым осы жумушту таңдаганыма өкүнбөйм, өтө кубанам осы именно участкалык полиция инспектору болгон. Түн уйкуңузду 4 бөлүп, халкка көмөктөшүп жатабыз. Жаңы адам менен жаңы таанышпен таанышасыз, күндө жаңы окуя орун алат, жаңы өмүрлүк тажрыйба аласың күндө. Жеке личность ретинде тәрбиелеп шығарған шығар мен. Психолог ретінде тәрбиелеп шығарды 10 жылдың ішінде. 7 жылдан бері отбасылық жағдайды көріп жүргеннен кейін сондай отбасымда да менде ұрыс керіс бола алмайды. Өйткені мен өзімді тоқтататын жерлерін білемді. Өмірлік тәжірибе берді деп айта аламын мен бұл. Именно участкалық полиция инспектор. Жумуста сөгүс алган кездериңиз? Ондай көп па? Сөгүс алган кездери өтө көп ондай. Так да сол халк менен тыгыз байланышта болгондуктан сөгүстү да сол жагынан аласыз энди. Ар бир адамга өзүндүк подход керек, өзүнчө жакын. Энди сол көп жагдайда бизде полиция кызматкери эң биринчи адам го, эт менен терден жаралган. Ода да ашуулануу деген фактор бар, ода да жүйкөсү тозатын деген факт бар. Ол да робот эмес кой, дурус да. Сондай жагдайларда энди экинчи жагдайларда бир сөгүс алган кездер болду. Жүйкөсү тозат деп жатсыз. Ондай жагдайда сиз өзүңүздү калай жеңесиз? Неден күч кубат аласыз? Кудайга шүгүр, менин аке шешем осы күндө аман эсен. Сол менин шешем өзүмө кубат беретин. Анасы бар адамдар картаймайт эмес, баласы жакшы адамдар картаймайт экен негизи. Жүйкөм тозган жагдайларда мен анамды эске алып, күлгөнү сөйдө кейдесиме, күлкүсү кубанычы сыймесиби, ғаламдын сулуулары татымайды анамдын күлүп турган бейнесине деп эмес да. Сол анамдын бейнеси эсиме түшөт да, сол жагдайларда өзүмдү көтөрүп алып чыгат деп ойлойм.